Мен Абдыбекова Динара Болотбековна, Кара Буура районундагы Токтокожоев атындагы Көк Сай орто мектебинде кыргыз тили жана адабият сабагынан сабак берем. Мен буга чейин деле ЖРТга даярдоо боюнча 11-класстар менен иштешип келгем, бирок эч кандай мындай курстарга барбай эле мен өз алдымча окутуп келгем да. Бирок бул курстун пайдалуулугу мага аябай кандай зор болуп атат. Өз алдыбызча окуганча бул жерден көп маалыматты алып атам да. Мен биринчи эле күнү келип атсам дагы, көп маалымат ала алдым. Буга чейин өзүм үчүн суроо болуп келген, өзүмө суроо болгон нерселерге да бул жерден жооп алып атам да. Бул курс мага аябай жагып атат. Буюрса, 3 күн окусак, мындан дагы көп нерселерди үйрөнө алам деп ишенем. Талас облусунун кыргыз тилчилери сүйүнүп атабыз. Ушундай иш чара болот дегенде, биз кош колдоп колдогонбуз, ушул күндү күткөнбүз, бизге кайсы күнү келет деп. Мен аябай кандай ыраазымын да. Ошол Бакытбек Чойбековго аябай кандай ыраазычылык билдирем. Мындай иш чараларды жыл сайын өтө берсе дейм, анткени бизде кыргыз тилчи мугалимдер көп. Бүгүнкү келген 26 эле мугалим эмес, андан тышкары дагы мектептен келбей калган мугалимдерибиз көп, алардын дагы окутса дейм да. Мугалимдер баары толук кандуу билишет эле деген ойдомун. Буга чейин деле иштеп жүргөнбүз, бирок бул курстан кийин дагы өзүмө көбүрөөк кор топтогонго аракет кылып атам да. Окуучуларга берген сабагым мазмундуу болот го деп ишенип атам, буюрса.